алғашқы күндері қуанышымдықтан ушундай анекдот жаралды да. Мисалы Россияга барып иштеп келдим, үйлөндүм, жайландым, атама аш бердим, машина алдым, эми депутат болуп коюш калды дегендейчи. Бул нерседен кантип арылыш мүмкүн? Бул биз сөзсүз түрдө бул саясий атаандашуу болуш керек да. Саясий атаандашуу болмоюнча биз алдыга жыла албайбыз. А бүгүнкү депутаттардын деңгээлине шек келтиргим келбейт мен эч кандай. Көбүнесе каражаттын арты менен электоратты өзүнө буруп алгандары көрүнүп атат да. Саясий атаандашуу бул идеялардын атаандашуусу болуш керек. Ошо көпчүлүккө кайсы убакта биз жардам бере алабыз, шарт түзүп беришибиз керек да. Саясатчылардын эң бир элдин алдындагы милдети бул шарт түзүп берүү. Аларга күнүгө балык кармап бербей, а балык кармоону үйрөтүш. Ошолорго шарт түзүп, ошол жаштарыбызды өстүргөнгө шарт түзгөндөй саясатчылар болсо ошондой болот. Эми бул келечектин иштери, мына может мына азыр стратегия кабыл алынды. Шайлоолордун биз принциптерин оңдошубуз керек. Ошондо гана биз алдыга жылабыз. А так чөнтөктөрдүн атаандашуусу менен идеялардын атаандашуусу бир категорияга туш келип калса, анда биз дайым утулабыз. Ушул азыркы сиздин статус боюнча эми негизи коомчулукта негизи социалдык статусуң өскөн сайын адамдын айланасына чыныгы достордон тышкары да кайсы бир кызыкчылыкты көздөгөндөр, кушуматчылар көбөйө баштайт да. Анан ошондойдо чыныгы досту алардын арасынан кантип сактап калыш керек, ушул экөөнү кантип айырмалаш керек? Дос Кудайдын аты деген дагы эме бар да, туурабы? Ошон үчүн мен дайыма жолдошторум деп айтам. Жолдоштукту күтүү бул эки жак тең болуш керек да. Бири бирин түшүнүү, анан кандайдыр бир саясийби же мындай хобби кызыкчылыктар общий болуш керек. Мендеги болгон жолдошторум негизинен бул студенттик жолдоштор. Менен баягы техникумду бүтүп келгенден кийин институтка уккандагы жолдошторум бул жолдоштор, ал жолдоштор менде осознанный. Баардык жанагындай кыйынчылыктарды чогуу көрдүк, чогуу 5 жыл окудук. Кийин биздин үй бүлөлөр катташа баштады. Биз ушундай бир 7 бала бар элек, азыр ошондон калып калып азыр 2-3 эле калды. Кээ бирлери өтүп кетти, жаш өтүп кетти. Бирок биз бири бирибизге мындай чын ыкласыбыз менен жолдошчулук кылчубуз да, кыйынчылыгыбызда дайыма жаныбызда турчубуз, жакшылыгыбызды сүйүнчүбүз. А берки сиз айткандай достор алар, мен аларды жарма достор деп коем. Мен кокусунан кызматтан түшпөй эле ушул баягы боюнча эле бирлессен экинчиге өтүп келе берсем, анда бүгүн менде көп достор болмок. Ошо мен кээ бирки шартка эмеге ыраазычылык билдирем да. Мени кызматтан алып койду, нак так достор, жолдоштор кимдер экенин бул электен өтүп калды да. Бирок жолдошчулук бул өтө ыйык нерсе да. Мен ошол жаштарга айтаарым, ошо жолдош болсо аны сыйлаш керек, сакташ керек, аны бапас деп өстүрүш керек. Ал мен досум мага таарынып, мен досума таарынып калды десем, анда досчулук болбойт. Значит, дос болсоң аны кечире билишиң керек, аны да түшүнө билишиң керек. Жашоодо ийгиликке жеткен эркектин артында дайыма акылман аял турат деп коет. Ошол сиз мисалы кесип тандоодо жакшы эч качан өкүнбөгөн тандоо кылгам, ошондой чечимиме бүгүнкү күнгө чейин ыраазымын деп атасыз. Анан ушул жар тандоодо дагы ушул тагдыр сизге ушундай жакшы нерсени буйрдубу? Мен турмушумда менин жубайым ошо кесип тандагандай эле жубайым да ушундай бир осознанный тандалгандай да. Мына биз Кудай буюрса 33-34 жыл чогуу жашап атабыз. 4 балабыз бар, неберелерибиз бар, күйөө балдарыбыз бар дегендей, күйөө балабыз бар.
келиндерибиз бар, ошолордун баардыгын жай жайына койгонушат. Үйдүн кишиси да, менин туугандарым менен деле аларга кыргызчылык деген чоң проблема бар да, билесиздер, сиз билесиз. Той болот, аш болот, баардыгын ошо киши жайлайт да. Жайлаганан ошол ал мени менен атаңдашып карьера жасайм деген жок. Ошо үй бүлөдө ошо балдарды багып, көп жагынан ошол мен апам окшоштурам кээде. Ошо апам да ошо биздин баарыбыз чоңойтту. Атам мектепте ошо айылдык интеллигенция болсо керек, ошо карьера жасаган ошо болсо керек, мугалим болду, мектептин директору, завуч болду, мектептин директору, пенсияга чыгарды, ошол айылдын сельский советтин төрагасы болду. Ошолордун баардыгын апам жай карып турчудан ошо кээде окшоштуруп кетем. Алар апамды өтүп кетти, атамды өтүп кетти. Азыр жубайым мени мактагандай болгон. Конечно, ар бир киши өзүнүн жубайын макташ керек деп ойлойм. Мени түшүнө алат да. Кудай жакшы эле жардам берди деп ойлойм. Кайрадан саясатка Акаевдик, Бакиевдик примерлер болду. Негизи Кыргызстанда көп алмашпадыбы өкмөт башчылары да. Алардан Атамбаевдик примерлер, эгер ошентип атаганга мүмкүн болсо да, айырмасы же болбосо жеке сиздин айырмаңыз ал өкмөт башчылардан? Эми айырманы эл коет да, коомчулук. Биринчиден Акаев менен Бакиевден Атамбаевдин айырмасы мына биринчи күндөн, шайланган күндөн мына 6 жыл иштейм мен кетем деп ачык айткам. Бул жагынан мен айырмаланып турат деп ойлойм. Анан жана туура бийде тууган жок, тууган бийде ыйман жок дегенде ушул жагынан өтө мен жанында мына 9 ай аппарат башчысы болуп жүрдүм, бир дагы мындай эмени көрсөткөн жок. Ушул жагынан айырмаланып турат деп айта алам Атамбаевди. Эми ал мен азыр кошоматчы болуп калышым да мүмкүн, мен көргөнүмдү гана айтып атам Кудайдын алдында. Анан экинчи, ошол дайыма айтат, сиз экөөбүз ушул жаштарга ушул Кыргызстанды жакшынакай өткөрүп берсек, тазалантып бай кыла албашыбыз мүмкүн, туура жолго салып, ошол чындык бар экендигин ишеним, элде үмүт пайда болсо, үмүт гана жеңет. Байлык эч качан жеңбейт. Байлык бүгүн бар, эртең жок болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн ишеним пайда кылуу жагын дайыма биз жолукканда сүйлөшөбүз. Ушул жагынан мен айырмасы бар деп ойлойм да. Анан экинчи бир ошол айырмасы жеке байлыкты көздөбөгөн. Ал өзү эле ачык эле айтып жүрбөйбү, ал официалдуу миллионермин деп, бул саясатка келсе да бизнесте заниматься эткен. А тиги экөөнүн тең айырмасы, алар саясатка келишекти бизнес менен заниматься эткен эмес, бирок саясатка келгенде бай болуп калат. Ошонун айырмасы болуш керек. Анан мен өзүмдү, мен эми аны коом айтат, биздин Кыргызстанда бүгүн эч кандай секрет жок. Ошон үчүн мен өзүм дайыма айтам, мына өкмөт мүчөлөрүнө да, өзүмө да, биз аквариумда турабыз. Көрүнүп турат, аквариумда жок дегенде ылый жагы полдо турат. А биз ылый жагынан да бизди көрүп турат, так что таза иштеген аракет. Аракет эмес, таза иштешибиз керек. Аракет деген сөз да туура келбейт. Иштешибиз керек. Канча иштейбиз? Кылчактабашыбыз керек. Бир күнбү, эки күнбү, беш жылбы? Тарыхта бир күн иштеп да тарыхта калса болот. 15 жыл иштеп жаман атка конгон да бар. Бул бир жагы жакшы нерсе, сиз айткандай жана аквариумда ким эмне кылып атат, ким каякка туура эмес иш кылып атса, анын баары көрүп турат. И атаандаштар да көрүп жол беришпейт, бирин бири сынга алып турат да. Экинчи жагы ушул жанагы туура эмес нерсени жаратпайбы? Мисалы үчүн баары бир кетем, эртең эле кетип калам деп жана чын дилден иштегенге тоскоолдук, же болбосо азыр колумда бийлик турганда пайдаланып калайын деген бир немелерди жаратпайбы дейм да.
Sizin korkunuzunuz bu söz türde var ama ben bardık hükümetli mücelerine bardığına cevap veri almadım. Bırak yuridikalı kançıların neyizinde ben cevap veririm. Bırak anın içki dünyasının mal alası sırtında kişi alası içinde değil. Anın bardığının bir ilişki değil. Bırak ben özüm için cevap veri alam. Ben hiç kaçan kılçakta var. Kılçakta anga ben uaktımda jok. Kandai rezultat bolgonun rezultatka gana иштешим керек. Болгон мүмкүнчүлүгүмдүн бардыгын, тажрыйбамды, опытымды бардыгын колдоном. Колман келишинче. Бул эми баягы убакыттын да гарантированный болбогондуктан жанакы сиздердин айткан коркунуч бар, сөз түрлө бар. Тез-тез алмашуу бул өтө оор да. Ошон үчүн эмне үчүн мени критикалап атпайбы? Мына өкмөт, азыркы өкмөт эмес, лично Сатыбалдыев жана стратегиялык өнүгүүнү президентке берип койду деген. Эмне үчүн мен президенттен мен сурадым? Бүгүнкү саясий шартта стабилдүү 6 жылга шайланган бир гана президент. А коалициялык өкмөттүн өмүрү ар кандай шартка байланыштуу. Мына өзүңүз айткандай бир жылкынын чуусу менен эмне болду дегендей. А бул өкмөттүн эле тагдыры бир эме менен чечилип калышы мүмкүн да. Ошон үчүн биз ошо стратегиялык өнүгүүнү президенттин алдында болушун, президент элге жеткиришин ошол ар бир алмашкан эле өкмөт өзүнүн структурасын, өзүнүн программасын эметерби ошол 5 жылдыкка алган негиз менен жылсак өнүгүү болобу деген ой менен мен ушул Алмаз Шашановдон сурандым. Сиз ушу комиссардын гарант катары алып чыксаңыз, элге жеткирсеңиз, ошонун башында мына совет түзүлсө, кеңешме түзүлсө, ошону баштап берсеңиз деген ой мына былтыр ошо мен аппараттын башчысы болуп келгенде баштаган. Ошол мына быйыл ишке ашып атат да. Ошо президент боюнча өткөндө журналисттер менен жолугушуу болду. Көп суроолорго жооп берди. Ошо жерде бир суроо берилди президентке, ушул аябай катмак кылат экен да. Эгер ошондой аргасыздык жаралса, кайсы өлкөгө качасыз деген суроо берилди да президентке. Анан ушул нерсе вот акыркы жылдары кыргызстандыктардын мээсине орноп калды да, баары бир качат дегендейчи. Ушу Кыргызстанда ошондой ойдон арылтыш үчүн премьер катары эмне кылат элесиз? Премьер катары мен ушул эми айтаарым, мен эч жака качпайм. А кылган ишиң таза болсо качынын эч кажети жок. Мына мага деле канча күнөөнү коюп жүрөт эми. Кээбири жөнүнө выдуманный эч кандай даже ойлобогон ойлорду айтып жүрүшөт. Мен эч жака качкан жокмун. Бардыгынын колунда турат. Ошо мени критикалап аткандардын колунда бийлиги да болгон, бардык праволору болгон. Ошону текшерип алса болот, бүгүн да текшерип алса болот. Мен эч жака качайын деген оюм жок, качпайм дагы эч. Мен президентти колдойм, эч жака качпайм деген. Ал кишинин андай Кыргызстанга мына бүгүнкү күнгө дейин мен билгендей эч кандай күнөөсү жок. Анан бай болуп алып качып кетип ошо жакта жашагандан көрө башка жердин султаны болгондон кийин өз элиңдин султаны болгон жакшы да. Жакшы жолдошторуң менен жолугушуп сүйлөшө албасаң, өзүң жакшы көргөн жерге бара албасаң, тууган урууңа катташа албасаң кыргыздар үчүн мындан өткөн чоң наказание жок болсо керек деп ойлойм. Вот эгемендүүлүккө алганыбыздан бери Кыргызстан азыр 4-чү президенттин башкаруусунда иштеп атат. Андан бери 20дан ашуун премьер алмашты да. Анан ошончо жылдан бери сиз ушул системада келеатасыз. Кайсы бир күнү мындай кыйыр түрдө аралашсаңыз, кайсы бир жылдары активдүү түрдө да. Анан ошол ушунча жыл аралыгында сиз кайсы чечимди эң калбыз деп, кайсы чечим менен такыр мындай макул боло албай, кечире албай келесиз да? Өтө оор суроону бердиңиз, бирок мен өзүм үчүн бул демократия башталгандан кийин конституцияларды оңдоо баштаганда биз өзүбүздүн
туруктуу өнүгүшүбүзгө балта чапкан биринчи конституциялык өзгөрүүнү мен ошо Кыргызстандын эң жаман эмеси деп ойлойм да. Күнү деп ошо чечими дагы туура эмес. Ошондо мисалга эки башталганда ошо демократиянын шаарында келип жакшынакай конституцияга кабыл алып, мына мен эсимде бар, мына 98 жылга дейин биздин коңшу мамлекеттер биздин жүргүзүп аткан реформаларыбызды келип үйрөнөттүр. Ошо 2 жылдык срогунан эле бүтүп кетсе, биринчи президент тарыхта өз ордун калат болчу. Кемчиликтери кимдин кемчилиги жок? Кемчилик калмак. Мына биринчи президент деген наамы менен калат эле. Кылган реформалары менен калат эле. Ошо биринчиден ошо бийлик жетпей атат деп туруп, конституцияга өзгөртүү киргизүү менен ошо шардана, демократиянын шарданасы менен өзгөртүп алган күн мен ойлойм Кыргызстандын эң бир трагедиялык күнү. Ал кийин ошол мына Ак Сокасын алып келди, 2005 жылкы революцияга алып келди, 2010 жылкы революцияга алып келди. Ал революциянын бийлик алмашып эле тынч алмашып качып кеткенде ал мозбут менши эмес зло болмок. Канчалаган жаштарыбыз каза болду. Оштогу улут аралык арыздан мындай кагылышу, бул баардыгы ошол мен ойлойм ошо 96 жылы болсо керек эле конституцияны өзгөрүү. Биринчи жок, узартуу эмес, конституцияны өзгөрттү. А 2001-2000 жылы президенттин срогу 95 жылдан башталат деген бул конституциялык соттун корутундусу дагы бул мозбут, бул экинчи чоң калпыстык да. Эми ушу биз 10 жылды эсептей албасак анда эмне деген элбиз, журтбуз, баардыгыбыз ошого каршы тура албадык, жок деп айта албадык биз. Ошол убакта сиз айткандай мен да кыйыр түз иштеп жүргөн жетекчи катары жок деп айта алган жокпуз. Бул дагы биздин бир кетирилген чоң кемчиликтерибиз болсо керек. Ушул эки чоң калпыстык менен биз өзүбүздү мындай өнүгө турган жолдорубузга түшө албай келатып, эми алыстатып алдык да. Бизде коңшу мамлекеттерде чоң мунайыбыз жок, кен байлыктарыбыз бар өзүбүзгө жетиштүү. Бирок алардын баардыгы бул өтө чоң мээнет менен алына турган байлыктар да. Ошон үчүн биз ошондо түз эле кете бергенибизде эки срокту иштеп, кийинки атаңдашуунун негизинде шайланганда экинчи президент. Анда башкача болот эле. Атаңдашы жок шайланды да. 2005 жылкы Бакиев практически атаңдашы жок шайланды. Эми Роза Исаковна бул өткөл шартта мен ойлойм бул өзүнүн ролун так жакшы аткара алды деп айта алам. Мен өз адам катары айта алам да. Мына 1.5 жылдын ичинде стабилизацияга алып келди деп айта албайм, бирок ошондой кыйынчылыктардан өткөрүп парламенттик шайлоону өткөрүп, президенттик шайлоону өткөрүп, жөн өткөрүп берүү бул дагы чоң акылды, чоң эрикти талап кылат да. Ар кандай саблазындар болсо керек, ал кишинин деле тегерегинде жакындары, жакшы көрүнөм дегендери, аны тарых өзү деле көрсөтпөдү. Кайсы бир регионго барган жерде сиз калыңыз деп деле айтышпады. Ошондойго саблазынга алданбай, эрки жетип, мына жакшынакай эле жашап, өзүнүн иштерин жасап жүрөт да. Элдем ушундай болсо жакшы болот. А ошондойлорду тиги экөө деле ошо татыктуу эле болсо болот эле да. Жакшынакай акыл кеңештерин айтып, балдар, мына убагында биз мынаны кыла албай калдык элек, мынаны жасап койсоңор азыр Кыргызстанга жакшы болот деп айткан кеп кеңештерин сыртта туруп алып азыр ар кандай акылдарды үйрөткөнү ал өтпөйт. Акаевдин
жаңыдан президент болуп шайланганда элдердин ага болгон ишеними укмуш болчубу? Укмушту да чоң болчу. Андай ишеним, мына бүгүнкү өткөл президентте, өткөл өкмөттө, бүгүнкү президентте, бүгүнкү өкмөттө андай ишенимди түшүнгө да кирбей. Бул ошо ишенимди биз жоготтук. Бул биринчи жоготтук. Экинчи ишеним 2005-жылы Бакиевке болгон ишеним, эсиңизде, анда уже сиз билип калдыңыз, катышып калдыңыз. Андай ишеним барбы бүгүн? Жок, азыр деле жок. Ошондо мисалга мен депутат, үчүнчү созбун депутаттык, мен критикалап койсом, мени көчөгө чыкканда сен эмне үчүн эметесиңдер, мени урушкан кишилер болгон. А биз мажоритарный принцип менен шайлангандан мен өзүм айылыма барсам айткан, сен Бакиевке тийишпең, керек болсо сени отзывать этебиз. Андай ишеним бүгүн азыркы бийликте, жогорку кеңеште дагы, өкмөттө дагы, жергиликтүү бийликте дагы, президентте да жок. Биз азыр ишенимди жаратыш үчүн талыкпай күндүр түндүр иштешибиз керек. А бул үчүн убакыт керек. Ал убакыт барбы, жокпу, аны ал белгисиз. Маек согунда премьер-министрге кыскача суроолорду узатып, нуска жоопторду алдык. Барсам көрсөм деген сеген, бирок бутуңуз жетпей жүргөн жер шарында бир чекит барбы, жокпу? Бар. Кайсы? Кыргызстандын эң бийик чокусу. Эмнени жактырасыз? Китепти чыгарманыбы же ага тартылган тасманыбы? Китепти. Китепти. Анан ошол китепти окуп, ошонун негизинде тартылган тасманы көрсөң, андан да жакшы. Андан да жакшы да. Бирок китепте жазылган анан ал өзүңдүн фантазияң менен кетет да. А бирөөнүн көзү менен ал фантазияны көрүш кыйыныраак да, китеп жакшы. Интернет, электрондук китеп, Skype өңдөтүшүнүктөр сиздин турмушка да кирдиби же сиз дагы барактап окуганды жактырасызбы? Жок, интернет китеп, Skype барды, менин турмушумда бар. Бирок барактап окуган китепке мен рахаттанам. Жан дүйнө жабыркап турганда эмнеден же кимден көмөк издейсиз? Жубайыман, балдардан, жакын жолдошторуман. Спорт зал, машыгуу залы деген сыяктуу жерлерге да барып убактыңыз бар болушу керек. Азыр жок, мурун барчу. Тоо лыжасында жүрө алам. Чоң теннис ойнойм. Плаванияга барчулар азыр, бирок бардыгы убакыт жок. Кыргызстан парламенттик башкаруу системин кабыл алган соң премьер-министр өлкөнүн эң эле жогорку деңгээлдеги бийлик өкүлү. Каармандарыбыздын айтымында сөз болгон кызматка аттанган соң элим үчүн, жерим үчүн деген жалган пафос калдырбай, көзгө басаарлык иш аткарып, таза, бүтүн өнүккөн Кыргызстанды урпактарга өткөрүп берүү негизги милдет.